Ассалам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биз мына үйдү дагы бүтүрдүк. Бунун ташы мындай рваный деп коет, жаңы чыгып аткан таштан. Биздин ушул үйүбүз Жалал Абад областы, Көк Жаңгак шаарында бүттү. Бул үйдүн мына кухня жактары, полностью кухня жактары дагы бүттү. Эшиктин чоң үйдү дагы бүтүрдүк, чоң үй. Бул жактары да ушундай болуп бүттү полностью. Үй ушу таштагы жакшы, мощный чыкты. Бул үйдүн мына жаңы чыккан таш менен бүтүрдүк. Бунун 1 квадрат метри 1600 сомдон бүттү. Бул үйүбүздүн дагы общий площадь квадрат метри 185 квадрат метр болду. 185 квадрат метрди ушундай кылып бүтүрдүк. Үйүбүз жакшы чыкты. Сиздер дагы заказ кылыңыздар, таштын түрү бар, ошо таштардан тандасаңыздар, сиздердикин дагы полный ушундай кылып бүтүрүп беребиз. Ушунун баардык, ушу үйдүн баардык уста акысы, рейка, саморез, таш, баары ичинде 1600 сомдон болуп бүттү квадрат метри. Ушул үйүбүз, бул чоң үй дагы полный бүттү. И анан мына кухня жактары дагы бүттү полностью. Мына кухнянын алды ушундай болуп бүттү. Чалыңыздар, сиздердикин дагы ушундай кылып бүтүрүп беребиз.